Ассалому алейкум, туугандар, подписчиктери, YouTube баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Туугандар, бул сиздер көрүп жаткан кочкор сатылат экен, шашылыңыздар. Бул кочкордун жашы 5 жаш, бою 93 чыгат дейт. Акчасы 60 000, бир аз кем болот дейт, сүйлөшөбүз дейт. Кыргызстан ичи доставка уюштуруп беребиз дейт, ал жагын сүйлөшөбүз дейт. Бул кочкордун линиясы Тажикстанда белгилүү Гиссаровод Рахматулла дегендин короосу. Мындайча айтканда, эки шара улуу аге келген бомбанын линиясы десек болот. Жакшылап назар салыңыз, видеону акырына дейин көрүңүздөр. Бул кочкор өзгөндө белгилүү Гиссаровод Ынтымак агабыздын үйүндө турат. Ынтымак агабыздын кочкору десек болот. Шашылыңыздар, туугандар. Бизге каттала элек болсоңуз, катталып коюңуз. Биз чыгарган видеолорду биринчилерден болуп көрөсүз. Бизди колдоп коесуздар деп ишенебиз. Андыктан сиздерден лайк.